18 миң ааламды жараткан Алла Таалага чексиз мактоолор жана шүгүрлөр болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саламга салават саламдар болсун. Касиеттүү Рамазан айында адамдар периштелер сыяктуу күндүзү жеп ичүүдөн алыс болушат. Периштелер нурдан жаралган макулуктар. Бул себептен улам биз аларды табигый түспөлдөрүндө көрө албайбыз. Бирок алар өздөрү каалаган түспөлгө айлана алышат. Периштелер кээ бир чоң пайгамбарларга өз түспөлдөрүндө көрүнгөн учурлар да болгон. Алар бир гана жараткан Аллага ибадат жана анын улуу буйруктарына моюн сунуу үчүн жаралган. Ошондуктан аларга адамдарда болгон напси берилген эмес. Андыктан периштелер эч качан Аллага каршы баш көтөрүшпөйт. Алар сан жеткис көп. Хадистерде айтылганына караганда, жер бетине түшкөн кардын жана жамгырдын ар бир тамчысын периште түшүрүп, бир тамчы түшүргөн периштеге аны экинчи жолу түшүрүү кезеги кыяматка дейре келбейт. Кар бүртүктөрүнүн жана жамгырдын тамчыларынын бирикпей, бириндеп жаашынын сыры ушунда. Ар бир периште Алланын нурунан насипке ээ. Ал алардын даражаларына карай берилген. Алла Таала бизге баян кылган чоң 4 периште бар. Жабраил, Микаил, Азриил жана Исрафил периштелери. Булардын ичинен Жабраил пайгамбарларга вахий алып келүү милдети жүктөлгөн периште. Микаил табият кубулуштарын башкарат. Азриил рухтарды алат. Исрафил болсо кыямат кайым болордо жана болгондон кийин сурнай чалат. Периштелер бизге берилген рух сыяктуу. Биз рухубузду көрбөсөк да жокко чыгара албайбыз. Анын сыңарындай периштелерди да тана албайбыз. Чындык нурун адамдарга жеткизүү жагын эске алганда, периштелерге ишенүү, пайгамбарларга ишенүү, ал эми периштелерди тануу, пайгамбарларды тануу болуп саналат. Кудуреттүү Рамазан айында Жабраил пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламга толук Куранды окуп берет эле. Жабраил алейхиссалам өзү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдан дагы Куранды угат эле. Булардан башка адамдарды коргогон хафаза периштелери, адамдар кылган амалдарды жазган кироман катибин периштелери, кабырда суракка алган мункар жана накир, ошондой эле күнөөкөрлөрдүн кечирилиши жана адам баласынын туура жолдо жүрүш үчүн дуба кылган периштелер да бар. Ыйык Рамазанда ниет кылып кармаган орозобузду Алла Таала кабыл кылган болсун. Жараткан Алла Таала бул дүйнөлүк жашоону биз үчүн ыйык Рамазан кылып, кыямат таңын бизге чыныгы майрам таңы кылсын.